Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 27-июнь 2022-жыл, Ош областы, Өзгөн району, Куршап Алга айылына келдик. Бул жерде ак тилектин дагы жаңы тай келип калган экен. Мына ушул тайдан сиздерге маалымат берип көрсөтөлү. Андыктан биз менен чогуу отуруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Акырын келем, ак тилек, учурашалы, бул тайдан маалыматты берели. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандай, жакшы? Бир көрүнүштөрү спортивный болгон тайды алып келип калыпсың, э? Ооба, ака, өтө сонун тай. Сындары аябай жакшы экен. Жашы канчада экен бул? Мунун жашы, ака, 1 жаш 3 айлык тай. 1 жаш 3 айлык, э? Былтыры февралда туулган тай да. Былтыры февралда туулган. Ошондо бул породасы кандай болуп калат экен? Ошо менен кара байыр, ака. Польша менен кара байыр, э? Ак тилек, бунун эми боюн сурайынчы, бою канча чыгып калат? Мунун бою 1,60ка жакын. 1,60ка жакын, э? 1,55тен өтөт да. 1,55тен өтөт, а. 1,55тен өтөт, 1,60ка жакын экен. Жакшы болот. Атайын карап, тандап алып келген окшойсуң, э? Ооба, ака, өтө күчтүү жылкы болот. Адамды эми карабай дебелеп кете берет экен. Курч. Бул азыр минилек окшойт, э? Ооба, ака. Минилек. Бирок жүгөндөрдү салып үйрөтүп койдуңбу? Жүгөн салбасак, ака, сүрөп кетпасың да. Сүйрөп кетип атабы? Эми сүрөбөйт эми. Баары кутуң эме го. Жакшы. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат? Өтө сонун, ака. Өтө сонун, э? Алып келет. Бул кечкурун эле келди. Бүгүн келип сабар менен салып болуп, өтө сонун жеткен. Мындай жакшы эле келип турган да, э? Унаа менен келсе деле кыйналгандай эмес да. Ооба, ака, сонун. Бул өзү кыйнала турган тайга окшобойт. Курч, жакшы тайлардын бири экен, мына чарчабаган тайлардын бири экен. Эми буну өстүрүп, жакшы тарбия кылып алган болсо, жакшы бир аттардан болуп чыккыдай. Сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Кыскараак кармап туруп, эми жакындан бир көрөлү. Кабактан. Кабак баштарынан көрсөтөлү. Курч мүнөз да бул, кабактары эми. Мүнөздөрү жакшы, курч мүнөз экен. Жөн турбайт экен го, э? Ооба, ака, бул оюну. Көкүрөктөрүнөн көрүп коелу. Колтук баштары жакшы. Туяктары да баары таза көрүнүп турат. Алдыга түз жетелеп койдуңузбу ошол боюнча? Мына чат аягынан көрүп коелу. Болду, кайра эле. Өзүн алып жүргөндөрү баары жакшы эле көрүнүп турат. Эми бул тайды чаап же башка кылган деле кереги жок экен. Көрүп турасыздар, өзү мыкты тайлардын бири экен. Вот, туяктары жакшы эле алынып жүрөт, мына көрүп атасыздар. Жакшы, жакшы, жакшы. Жаш нерсе, өзүн алып жүргөндөрү баары жакшы, өтө мыкты тайлардын бири экен деп айта алабыз. Вот, ак тилек. Эми ала турган өзү дагы келип жакындан бир көрөт болуш керек. Сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Мунун эми баасына келеличи, баасын канча дейбиз? Бул тайдын баасын жакын эле 2600 доллар койдум. 2600 деп атасың, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Аз-маз сүйлөшүүлөр болот. Жолу болот, э? Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, 2600 долларга коюлуп жатат. Андыктан жакшылап сүйлөшүп алсаңыздар болот. Анан, ака, доставка болобу деп көп сурайт да. Доставка. Мисалы, кайсыл жактарга, кайсыл жактардан ошентип көп сурап атат? Өзбекстандан көбүнчө сурап калат да менен. Өзбекстандан эле өткүзүп атабыз. Дайым эле өткүзүп беребиз. Жакшы кылып жеткизип беребиз, жегасын тапшырып. Доставкалар болот демек, э? Болот. Мына ушундай экен, урматтуу көрүүчүлөр. Казакстандан бар. Жол акысын төлөнгөн болсо, баары келишимдүү болсо, э? Кайсыл жерге болсо дагы жеткирип берилет экен мына. Уктуңуздар, андыктан мына ушундай тайды колдон чыгарбай алыңыздар. Дагы бир ат бар деп калдың, аны да көрөбүзбү? Ооба, ака, ат көрөбүз. Экинчи атты көрөбүз, бизден алыстабай туруңуздар. Мына эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз келе жатат. Эми бул аттан сиздерге маалымат берели. Чоң аттардын бири экен. Ак Тилеген бул аттан ушул жерде туруп маалыматын берели. Жашынан сурайлычы, жашы канчада азыр бул? Бунун жашы 8 жаш. 8 жашар, 5 асы болуп калат, э? 5 асы болуп калат. Мунун кандай эмнелери бар эми? Үйүрү, улагы, кандай өнөрү бар? Улагы, үйүрү гарантия ака. Мен гарантия деп алып келдим да. Гарантия беребиз биз. Саткандардан ошондой кылып алдың, э сен? Ооба, саткандардан ошондой кылып алып келдим. Мунун бою канча чыгып калат? Бою ака 1.75ке жакын. 1.75ке жакын. Жегендери, ичкендери, ден соолуктары кандай болду? Бар жогу зор ака, конкретно. Баары жакшы, э? Мындай бир сиздерге каак баштарынан көрсөтөлү. Жакындан көрүңүздөр. Ден соолуктары баары жакшы көрүнүп турат. Көкүрөктөрү дагы мыкты экен, кенен. Туяктары, казыктарынан көрсөңүздөр болот мына. Така тургандары кандай болду экен? Така тургандары өтө жоош ака. Жоош, э? Жаш балдар минип караганга. Ооба. Жаш балдар деле карай берет, чоң кишилер деле бар жок, аял киши эмне караса болот. Эми бастырайлычы, бир эки бастырып чаап көрсөк болобу бул атты? Ток ака, бир кой берсеңиз кой берип көрөбүз. Көптөн бери турат окшойт, э? Минилбей, чабылбай турганынан белги берип турат. Бери карап бастырабыз. Жаныбар өзүн алып жүргөндөрү, бастыктары жакшы экен. Бир кое берели, э? Чуркагандан бир көрүп коелу. Ысыкта көп кыйнабайбыз, бир эле гана кое беребиз. Узундан бир кое берели. Андан соң сиздерге бул атыбыздын баасын айтып көрөбүз. Ошондойраак барып кое берет окшойт. Жаныбар чуркагандары жакшы. Болот, токтогондору дагы жакшы экен. Көрдүңүздөр, көп чаап көрсөтө албайбыз, ушул бир чуркаганын сиздерге көрсөттүк. Болот, ак тилек. Чуркагандары да жакшы эле экен. Сөз жок. Бул аз токта. Багыш керек, анан суутуш керек. Суутуш керек. Өтө катуу күйүп калат. Жеңилдетиш керек да. Ооба. Жакшы. Эми ала турган өзү дагы келип көрөт болуш керек. Баасын айтайлычы, баасы канча деп турасың эми? Бунун баасы өтө жөнү го. Бир тайден эле буну 4,5 миң доллар. 4,5 миң долларга, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр аз-маз сүрүп беребиз ака. Бул атты алган адам эч өкүнбөйт. Ыраазы болуу минет ака. Муну көккө минсе эми өтө сонун нерсе да. Бою бийик. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, ак тилек өз оюн айтып кетти. Улак болбосо дагы көрккө минип, ушундай чоң улактарга минип, той аштарга барса дагы көрктүү аттардын бири деп турат. Сиздерге эки аттан маалымат бердик. Эми сиздер дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.